Биздин үнүбүздү угушкан. Ошону эми тиги тактайын деп атасыңар. Уяты жоктор. Бир эле нерсе айтайын деп атам. Мына билесиңер, Чүйдүн батыш тарабы шаарга келатса, өйдө тарабы шаарга келатса, жөнү жок эле милиция элди кордоп, кыйнап, бир топ балдарды камап койду да. Бирок ага карабастан бир топ жигиттер шаарга өттү, акырындан бияка келгендери бар. Мен бир эле нерсени айтайын деп атам. Эртең менен саат 10до биз ушул жүрүштү баары бир улантабыз. Алдыңарда мен өзүм болом. Анткени Балыкчыда азыр 30тан ашык бала отурат, жөнү жок эле отурат. Болгондо дагы аларга бир 15-20 жылдан берген турат, ачык айтканда. Анан арабызда кээ бир провокаторлор жүрөт, акча үчүн келдик дегендер, кээ бирөө партиянын төрагасымын деп айткандар бар. Мага кээ бирөө керек болсо кирип чыкканда алдапчы. Ошолордон сак болгула. Мына бүгүн шаарда тургандар, мүмкүнчүлүгү барлар бүгүн үйүңөргө эле жаткыла. Эртең менен саат 10дон калбай бияктан колонна чыгат Балыкчыга.